Биздин жаткан гостиницанын молу дейм да, лоббиси, кире бериши. Негизи эле башка мамлекеттерге барсаң, гостиницаларга кирсең, мындай текчеси болот. Бул текчесинде ошол Берлиндин ичиндеги туристтерге керектүү, көрө турган, туристтер колдоно турган, мисалы, кафелердин, кинотеатрлардын, баардык кызыктуу жерлердин өздөрүнүн визиткаларын могул жерге коюп коюшат. Мисалы, мына ДДР музей дейт, музейлердин визиткалары. Ушул жерден тандап, бир аз окуп, кайсы жерге барышым керек деп чечип алсаң болот жеңил. Тилекке каршы, бизде мындай жок.